Кечир, Исхак, мен мындай болорун билген эмесмин. Иштеген жериме кимдир бирөөлөрдөн туулган күнүңүзгө белекке деп бердитип жиберишиптир. Албайм десем дагы, ой боюма коюшпады. Эмнеге мага мындай кымбат баалуу белек берилип жатат деп ойлогон жоксуңбу? Же эмне, кийимиң жетишпейби? Жетишет, баары эле жетишет, бирок жаңы мода, сизге чапчак, аябай жарашып калат экен деп кафедрадагы аялдар макташканынан азгырылып кетпедимби? Рауза, партия бизге чоң ишеним көрсөтүп, ушул республиканы башкарууну ыйгарып берген соң, мен таза ак иштеп, адилет башкарып, башкалардан да ушуну талап кылуум керек. Бул менин милдетим. Мен үй бүлөм, биринчи кезекте менин аялым, бул жагынан мага жардам берүүгө тийиш. Өзүң билгендей, биздин коом сени менен мага окшогон адамдардан турат. Эгерде сен ак болсоң, мен ак болсом, коом да таза болот.